Тарттык, биз адашып жүргөн экенбиз, биз ката жолдо жүргөн экенбиз, ошол жолдон баш тарттык деп, мына моюндарына алышып, Инкар Якын жамааты деп аталып калыптыр элдин оозунда. Ошол жамааттын мүчөлөрү да бүгүнкү күндө ушундай. Биздин мурдагы кемчиликтерибизди эми Кудай кечирсин. Мындан ары биз муфтият менен, казият менен, имамдар менен, сиздер менен биргеликте биз ушул амалыбызды кылалы, мусулманчылыгыбызды аткаралы, ибадатыбызды кылалы деген бүгүнкү күндө ушул жамааттарыбыз да бар да. Казият менен, имамдар менен, анан жалпы эл менен ошо иш алып барганга, иншалла, баарыбыз даярбыз. Даватка чыкканда. Даватка чыкканда ошо муфтияттын, казияттын уруксаты менен. Тартиптери. Өкмөттүн тартиптери менен, өкмөттүн уруксаты менен чыкканга. Азыркы учурда Инкар Якын экстремисттик уюмунан толугу менен баш тарттым. Буга чейин Якын Инкар тилинде жүргөм. УКМК кызматкерлеринин түшүндүргөндөн кийин Якын Инкар динин туура эмес экенин түшүнүп, өз каалоом менен баш тартам. Мен Якын Инкар уюмунан толук баш тарттым. Якын Инкар туура эместигин түшүнүп жана толугу менен баш тартам.